Ошо биз 26-апрелге билет алдык эле төрт небере менен. Ошондон бери билетти кайра кайра артка жылдырып, ушу кете албай, такыр айлабыз кеткенден ушул жерге келип, ошо өзүбүздүн жолубуз менен, автобус менен кетип калалы деп келгенбиз. Ошого биздин Кыргызстанга жетип алышыбызга жардамыңыздарды берип койсоңуздар. Биз ушул төрт неберем менен апрелден бери самолетко билет алып коюп, кайра кайра отмена болуп атып, айланып кеткенде, ушул Кыргызстандан келип, могу жерде, Оренбургда, Бузулукта жаткан кыргыздарга кошулуп, чогуу автобус менен кетип калалы деп келдик. Биз деле ушул самолет менен, эгерде элчилигибиз биздин маселебизди чечип бергенде, жылуу жумшак неберелерибизди ачып, бир күндө учуп кеткенди жакшы көрүп атканбыз. Бирок элчиликтен эч кандай пайда чыккан жок. Жети жолу арыз жазып кайрылдык. Карайбыз, мына учурабыз, силердин төрт небериңер бар экен, учасыңар деди эле. Бирок бир дагы жолу ошо биздин арызды карап, жыйынтыгын айтып дагы коюшкан жок. Анан айлабыз кетип, ушул жерге келип, көпчүлүк менен кошо автобус менен кетели деп келдик. Бизден бир гана талап Кыргызстандын, кыргыз элибиздин өкмөтүнө: ушул Казакстан менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, бир тараптуу болсо да коридор ачып койсоңуздар, биз өлкөбүзгө кетип калат элек. Биздин бийликтегилер, депутаттар, чоңдор, вообще эле Кыргызстанда көрүп жаткан биздин боорлоштор, силердин мына мекендештериңер, эжелериңер, карындаштарыңар могул талаада калып калды. Талаада, эки четин көрсөчү, талаа. Могул жер, эч айыл жок же суу жок, эч нерсе жок. Ошого бир Кыргызстандагылар реакция кылып, эртерээк могул коридорду ачып берип койсоңор. Посольстводон түңүлүп бүттүк уже. Боюнда бар аялдар эмне кылат моякта талаалап? Эмне кереги бар буларга? Түңүлүп бүттү алар уже, 6 айдан бери өздөрүн уча албай жүрүшөт ушул жерде. Кичине бир реакция кылып, могул жерди эртерээк, эртең бүрсүгүнү ачып, эртерээк сүйлөшүп, бизди кетирбейиңиздер. Алты саны аман дейсиңер. Например, менин Кыргызстанда маселем бар: аялым менен кызым жалгыз, аларды да караш керек. Бул жерде ар биринин ата энеси өтүп кеткендер бар. Посольствого жаза берип, уже түңүлүп бүтүштү, очередтер жетпейт. Ал жерде күнүгө миңден адам чогулушат. Моякта кээ бирки жигиттер ошол боюнда бар аялдардан, оорукчандардан орун талашпайлы деп, могул жерге келгендери дагы бар. Эртерээк реакция кылып, могул күндөн күнгө, даже мен үшүп атам түн ичинде, боюнда бар аялдар бар. Эртерээк реакция кылып, ушул элди алып кеткиле, Казакстанга кайрылгыла, коридор ачып берсин. Булар силерден бир акча сураган жери жок, өздөрүнүн акчасын өздөрү төлөп кетет. Коридор эле ачып берип койгула. Ушул силердин колуңардан келбесе, биз рано или поздно Кыргызстанга барабыз. Могул нерсени бүт эл көрөт кыргызстандыкы и итог чыгарат силердин кандай иштеп атканыңарды. Так что мына жакында шайлоо да келатат, кайра эле ушул адамдарга келесиңер силер: «Мени шайлап кой, мени шайлап кой». Могул келаткан шайлоодо ким парламентке чыгам десе, могул элге жардам берсеңер, уже силер Кыргызстанга жардам берген болосуңар. Ушул элдин артынан Кыргызстандагы адамдар жашап атат. Ушул эл акча салып, ушул Кыргызстан ушинтип байып атат. Так что правитель, могу биздин президент Сооронбай Жээнбеков, мен Асланбек уулу Сейтек, 1995-жылы туулгам Нарында. Ушунча элдин көйгөйүн угуп атып, мен уже чыдабай калдым. Эй, кичинекей балдар жүрөт моякта, боюнда бар аялдар жүрөт. Эй, үйүңөрдө жатып үшүп атсаңар керек силер кечинде. Талаада жатат, чатырда. Артын көрсөтчү могу чатырларды. Анан кошуп коебуз. Эй, туугандар, ойлонгула. Кыргызстанда биздин боорлоштор, эгер ошо чоңдордон реакция болбосо, анда кайрылгыла акимиятка барып, заявление жазып: «Эй, элди алып кетели, ошол жакта биздин боорлоштор калып кетиптир», — деп. Эртерээк реакция кылгыла. Посольство, силерге кыйынчылык деле болбойт болуш керек ушул жактан Казакстан менен сүйлөшкөнгө. Эл өзүнүн акчасын төлөп кетет. Жок болсо, биз 100 сомдон, 50 сомдон чыгарып калтырбайбыз эч ким бияк, таштабайбыз биз бири бирибизди. Просто автобуспу, бир нерсе кылып, коридор ачып берип койгула. Биздин болгон сураныч ошол. Россия эле жардам берип атат бизге азыр, тамак аш, тияк бияк, палатка, матрас сатрас берип, азыр кичине. Жардам берип атат, ошолордон эле жардам болуп атат. Уже бир жума болду элдин жатканына. Ооручулар ооруп атат. Мояктагы кыздар боюнан түшүп калса, ким жооп берет ага? Оорук чалдар вообще шал болуп калса, ким жооп берет ага? Туугандар, биздин өкмөт, эртерээк ойлонуп койгула. Биз мына бүгүн кайсы число? 13-ү. 13-ү. Уже биз 5-индеги автобуска жетишпей калган эл. Могул 5-и күнү жетишпей калдык, ушул жакта калып кеттик. Же артка бизге жол жок. Кимдин акчасы бар артка кеткенге? Квартираларынан чыгып алган булар, уже жумуштарынан чыгып алган. Биякта семейный, балдары, бала чака көбүнчө эле ошондойлор. Москвадагы жердештер, силер да тээ посольствого барып атсыңар, ушул жакта эл бар экен деп посолдорго айтып койгула. Суранабыз силерден. Мен суранам, ушу боорлоштордон бизге кичине реакция кылып койгулачы.